Тарыхка айтып келели, сиз ишкерлик жөнүндө көп айтып кеттиңиз. Мен ошо ишкерлик менен өзүм акча таап, ал жакта балдар коюп коем, ал жака дивиденд түшүп турат депчи. Бул эмне ишкерлик, эмне бизнес ачкансыз? Мен ошол чоң баягы ар кандай нерседе жүрдүм деп атпаймынбы, керек болсо таксовать этип жүрдүм, кандай кандай жумушту көргөн жокмун. Бирок чоң жумуштардан бири ошол Өмүрбек Бабанов менен жүрүп калганда курулуш системасына кирип калып, ушул курулушта алектенем да, мындай алектенип жүрдүм. 6-7 жылдан бери алектенип, жакшы мындай чоң курулуштарды курдум. Ошол эле мына Азия Молл курулушу, ЦУМдун жаңы торговый центри. ЦУМ экиси, э? Ооба, булар чоң проекттер, булар 30-35 миллион долларлук проекттер да. Анан ушундай чоң проекттерде жүрдүм убагында. Жүрдүм дегенде бул? Депутат болгонго чейин үйрөнүп ушуларды. Жок, жүрдүм дегенде ушуну сиз ушуларды куруу компанияңыз болдубу же куруу компания? Куруу компания болуп, ушуларды курдум, иштеттим, эксплуатацияга берип аттым. Андан сырткары дагы бир топ башка чоң курулуштарга катышып, ошол эле Фрунзе гипермаркеттерине, ошол эле мына технопаркты, бир топ нерселерди курдум. Чисто девелопер экенсиз, бирок заказ берет. Ооба, заказ берет, мен алам, мен курам, подрядный алам дагы иштетем, жасап берем, анан берем. Ушул сыяктуу нерселерди өздөштүрдүм деп айтсам болот да.